Arabanızdar urmattuu telegörüşlör. Sözün körkü körsötüüsü sizlerdin nazarınızdarda. Bugünkü körsötüü kırgız tilindegi makallakaptar, idioma, frazeologizmdердин түпкү маанисине ылайык колдонуу жөнүндө. Илгертен адам баласы сөзгө өзгөчө маани берип келген. Ал муздактан бери сөздү Aselen Hristiyanlar bu Kudaydın dan gelgen degende aytatta. Müslümanlarda dağı, Kur'an'da dağı söz degen ıyık bu atayın Allah Taala peygamberine jiberilgen dep aytatta. Mana bundan ushunday maani dalganda söz özgöçö maani berip kerek dege jönündögü maselede. Mana Toratta Bibliyada a degende söz bolgon, al söz Kudayda bolgon. Al söz Kuday degen söz bolgon, ansı iştege baştalbayt, ansı baştogo da bolboyt degen menen baştalat da. Kur'an'da dagı janagı İmran süresinde, janagı Mariam'ın atası jönündö İmran süresinde de, Kalem süresinde, eki sürede şu kitepti emeden jiberilgenin paygambarga Kuday Allah Taala jibergenin aytat da, ilk sözdü. Al tugul Kuday degen söz özü dagı sözden çıkart degende aytıp atat da. Bassal karajatlarda iştegen kalemgerler, tele radyo iştegen jurnalistler abdan yetiyettep anan dayardık menen murda dayardanıp alıp sülöş kerek de. Anan jönüyle sözdü mınday ile improvizatsiya kılıp yani tökme hakkında kılıp aytabın degen özük içine osu olurak olup kalat da. Bu özü buğa bolboyt. Buğa sözgü abdan oluttu mani verip bizge okşagan kalemgerler de. Anan dayardık menen Sorakalın kişinin dağı dayardıp alıp durup antken elge jayılasız da uşkanday degen sözdün manisin, mağızın sıravatkanda oşo kişi aytala, oşo elge jetkir ala, oşo elin oşonu bağlay ala degen menin karaş kerek da. İdeolumalar da kod bayağı filologiyalık til menin aytkanda makalla kaptar, frazologiyalar bularga ayabay bunun ar birinin emesi var. Çıkkan tarihi var, tarjımalı var da, tarjımalı var. Emne sebepten çıktı, kanday sebepten çıktı degen de. Mesela Solokon'un bir kutunu jutunup dese, anı, bu emne degen eme, öte açık üstlük degen söz de. An degen anı tarihi var da, Solokon degen bir kutu çoğulgun, anı bir kutu üstüne mıktı taptagan, anı bir kutu görüngünde alayvergen, akıranan, oşunun arkasından, denagı, ölgün de gitti. Oşunun bu bayağı, Oşunun sözünün özü, tetiyakta tarcımalı biliş gerek. Her bir idiomanın, cevseymenin de. Erkek aytçı makal lakap var. Ayan aytçı makal lakap var da. Bu erkek kıganın beni özü, oşulur gana koldan çıvar. Ayan derdi makal lakabın koldan da, bu özü geyre bosol bolup kalat da. Mesela alacık di, atta vayt dep kalat. Bayağı bir nuru aytı şunday devre. Çoğunca suların bir ödağı üstü vayt. Aa bu, de, bir jas çürüyordu. 80'e çıkan avuçkan mübile yöntü atsana biri aittı. Bu kişi ala cid vakıpta aittı o tatta. Yani bu erkek kişi aittı o tatta. Çoğun hakkın aittı o tatta. Al degen bu ala cid vakıpta aittı egen erkeke diye işe elimiz. Ayal kana diye işe eli de. Ayal kaçan başka bir yemeğe kılıp koysa. Dike dikesini kızıp koysa. Anan geyim sen ala cid vakıptan adal olsun. Dip sınagan da. Bu ayal kana emeten. Anan erkekti ala cid vakıpta aittı egen aittı sözü. Ana masalan aytıp atam jana ek sözdön tam. Mundai makalda kaptarında dan etkettiş kerek da. Эмнени soysa dagı kasapçı soysun деп айтат. Бөдөнөнү soysa dagı kasapçı soysun деген сөз бар. Унутуп калдым, билчим бирок эмне эле азыр. Бөдөнө болуш керек да. Кой малды? Мал. Бөдөнөнү soysa. Малды го? Бөдөнө soysa da kasapçı soysun деп айтат. Чымчыкты soysun dagı kasapçı soysun. Çımçık. Çımçık. Toğuklu soysa da kasap soysun dedim. Çımçık. Çımçık da çımçık da. Gazı çımçıktı soysan dağı kasapçıga soydur dedim. Şundaydı ki ayta veret bizdikiler de. Bu degen tuğra emes. Antken çımçık degen adalı mıysa? Hani çımçıkın aramı var da. Mesela cılkıç çımçık degen iyi kanı soy boyut. Çavuleke çımçıktı soy boyut. Alar degen mümkün emes. Hani cimeyt kırgızlar. Cey turgan, adalda cey turgan gana çımçıklar bol. Mesela gödönörler, karabuğurlar, bu çımçık demeler de. Cey turganlar da soyut da. Kolonan gelmeyen işke anlaşma.
Kolun gele turgan gana işke arlaş degen söz birincisinden. Anan giyin tapsırganda dağı. Bödönönü soysa da kasapçıga soydur degen bolsa, yani iş tapsırsan dağı bilgen kişiye gana tapsır, bilgenge tapsırma degen söz. Bunun en arganday, kontekstteki manisine karşı kete öğret de. Bırak ne gezgi konteksti veya manisi, veya kesivine caraşa, bilgenine caraşa iş kıldır degen söz. Söz bakkanışkı bozdur. Sözdü köpçülükке жайылтқан журналисттер сөзге олуттуу мамилеси зарыл. Кыргыздар мынтип кылат, сөз баккан деп кылат. Сөз баккан деген сөз бул калемгерлерге тиешелүү эмес, бул чечендерге дагы тиешелүү. Төкмө акындарга да тиешелүү. Сөз багат, бул кадимкидей эле багылыш керек да. Сөз деген жандуу нерсе. Аны багып, ананы папестеп турбасаң, ал дагы көрүнбөй калат. Ошон үчүн дагы çoğun akınlar, çoğun yazışlar, sözde ayağı yesildi deyip, tam, tam, anan giyin, şunu da istiyorsun. Çoğun jurnalistler de şunu, atayın, dayadıkları minin. Kança gün, mesela yani, emirlerde görüp biliyorsun orkos, Borborduk, Orsiyan Borborduk televizyonları arasındaki bir belini dayardasa, onlar biz çileyle göçten karma alıp yazabaydı. Onlar yani bir ay, iki ay boyu yazıp, böyle dayardıp, anan giyin çıkarttı. Da. Buna bunda dayardık şu bizde, bizim şu televizyonlarda, radyo okurlarda, şunlar içinde kemçilik bulup anında sözüge mani verip yatağız da. Öğretmen ben Turgan'da radyonu koyup koyayım da. O son da ayıtı otat. Kavarçıvız. Bizim ülkemizin dostuvuz da. Yol dostuvuz. Dige bu hazır canı yeli tanı. Dige tüzel bayata, tüzül bayata da sonu. Dige partiyalardan, apozisyadaki partiyalardan dağı. Anan EMG'deki birlikteki partiyanın dağı çetekçileri boyunlarına alıştı. Şunday dedi de. Şunday dedi de. Boyunlarına alıştı dedi. Anan dağı dün aytpayt. Şunday aytı otat. Dedi birlik partiyasının dağı Çınıbay Tursunbek deyip. Dedi şöyle aytı boyunla boyunla aldı deyip. Ana mena aylap koyun diye şu söz bana bugünkü ertemine sileyici söz. Ama oyunun aldı degen söz o kırgızça manisini biliş kerek de. Oyunun aldı degen söz al künü ölüsün oyunun aldı dey. Oyunun algan söz bu sözün etimolojisini izleyip kirsen al oyunun algan kişi oyunun kamçısını salıp cevap olsa oyunun dege kurun salıp dege men künü getirdim kanda ceza versen olup dep emetken anken sıyırtmak salıp sürüyeti öltürgüle yoksa dargaz kılar deken söz. Moyun kalı deken söz, künüsü moyun kalı. Moyun kalıdan kurun salat. İyice olmazsa kamçısını salat moyun kalı. Al deken kurs algandan giyin demek arkanda moyunu arkamına sürüyeti öltürsen bol ya dargaz koy deken söz. Buradan çoğun günü olurken de anam moyun kalı da. Moyun almay koyun deyin. Künüsü moyun almay koyun deyin. Buna bu antkenin moyun algında çoğun cazalık kılat da. Bunun kontekstleri köp de Kırgızça emi moyundaşıp durdu desen al özü koltuk taşıp durdu. Moyundaşıp özü desen bu başka tap takır. Buna şunu bilmeyenlikten anan Çınıbaylar olsa dedi part canı elitten tüspön moyun kalıştı dedi. Söz tap takır da tura gelmeye kalı var da. Bu da özü bizden canlı katavuz bizim bayağı gelatkan katavuz da. Mesela biz de ilgeriyle men bir nese özü üstünde jazışçılarla alayın çıkı. Çoğun akademik bolgon jazışçılar olsa, ulu jazışçılar olsa. Tölbay Sıdıkbekov dele, Çıngız Aytmatov dele, mesela Enisey degen, Enisey degen Daryanı, bu Enesay, bizden Kırgız'dan Enesay bolsa Enesay dep, şuna terimge girgisitti, emeni girgisitti. Bu şunu menenle, Tölbay Aytıvatsa, Çıngız Aytıvatsa, Çınlı Enisey mesele bol, bizden Kırgızlar Enesay turbay üstü dep, Enesay dep aytıp ettik. Hazır düşünün kavurulat da. Açılımdan dayı mesal. Al degen bayağı alardın filologiyalık terin semantikasını, sözün semantikasını bilmeyendikten yine saydı bayağı uykastırı öyle yine say degen yine yine degen uykastırı koştu. Oruçça transkripsi yasal. Açının da al yenli say, yenli say, yoksa tuğrası ken say, tuğrası ken darya degenle Kırgız'ın eski sözü bu. Yenli say da, yenli say. Bu Orus transkripsiyasında dedi ki bundan 400 yıl burada ile yani Orus'un tarihçisi Miller degen o neymiş okumuşluğusu yazganda o şol emirlerin çelikli ellerden yenili sayı kendin anan o şolun transkripsiyasında yeni sayı olup yazılıp kalganın aytkanda. Demek bu
Ene sayı mı sal? Ene üstün sayı mı sal? Al biz nata ata ata mek ata çortumuz da ata mekeni üstte. Al ene ene mekeni de genim üstte. Bu şunu ka şunu oylup görülüyor. Demek al cer yendü sayı var, keng sayı, çong darya. Kırgızda vardı. Ayıldın çeki tereng sayı taşıgan daire kurul depti. Tereng sayı özün. Sayı degen söz özün degen. Taşıgan daire kurul depti otpay o. Daire kurul depti vakat da var, çong bulundu. Sözlerimiz koldonudan çıksa, анын маани маңызы дагы жашоодо жоголуп бараткандай. Көп сөздөр өзү мындай жок болуп колдонуудан чыккандан кийин мен бир таң калган нерсем ушул болду. Ошол өзүн мамилесин кошо алып кетет экен. Жашоодогу мамилесин, жашоодогу мындай бир урунуп жүргөн таасирин кошо жок кылып кетет экен. Бир эле эки эле мисал айтайын. Мына зат деген сөз бар эле да. Кийинки убакыт зат деген сөз мындан бир 25-30 жыл мурда эми биз баягы 50-ге чыгып калдык, бир 40 жыл мурда көп колдонулчу да. Андан мурда андан да көп колдонулса керек. Анан бирдеме болсо биздин ата-энелерибиз эй зат кылбайсыңбы? Сенин затың барбы? Деп коёр эле да. Бул көрсө баягы мындай адамдын мамилесин мындай сыйчылдыкты тартынуу мындай өзүңдү мындай маданияттуу карманын кылчу экен да, көрсө бул сөзчү. Анан азыр зат деген сөздү урунбай калдык, ошонусун кошо алып кетти анчы. Анан биз баягы мисалы ийба кылып. Мисалы ийбасы жок бала экен деп койчу да. Ал кийин ийбасы жок бала экен деп айтат деп жалтанып, мындай улуулардын астында кичүүдөй болуп, кичүүлөрдүн астында уруудай болуп турмуштагы мамилең менен жүрчүсүң да. Бул ийба да жоголду, ошо менен өзүнүн турмуштагы таасирин да жоготуп, биз азыр мисалы Европанын адамдарындай болуп адыраңдап, шадыраңдап, улууну улуу дебей, кичини кичи дебей мындай бир башка жолго өтүп баратабыз. Көрдүңбү? Мен ушул эки эле сөздү айттым. Андай сөздөрүбүз көп да. Мына көрсө бул сөздөр жөн эле өзү өлбөйт экен. Тил өзү эле өлүп калбайт экен. Ал өзү менен кошо ошол турмушта колдонуп жүргөн, жашоодо колдонуп жүргөн таасирин, мамилесин, кыймыл аракетин өзүнүн адамдарга берген маданий, руханий күчүн баарын кошо алып кетип калат экен. Тилдин ушул табияты ушундай турбайбы? Улам мезгилге жараша байып, кээ бир сөздөр жанагындай өзүң айткандай болуп унутулуп калат экен, керектелбей калып чыгып пайдалануудан чыгып калып отурат экен, а кээ бир жаңы сөздөр кирип отурат экен. Мына ошондой сөздөрдөн болсо азыркы учурда ушундай пайдаланып жүргөн дагы бир сөздөрдү обада дегенди угуп жүрөм да. Обада деп коет бирдеме болсо. Оба деген эми макул, туура деген да сөз деген эле мындай мааниде да, ошол да, ошондой да, же болбосо ооба ошондой деген эле сөздөр да. Анан ооба да деп мен бул жаңыча пайдаланып жүрөм. Мунун анча деле оройлук осолдугу жок, бирок мындай ушундай жаңы сөздөр да, жаңы кирген сөздөрдөн да ушул экини көп азыр көп баарыбыз пайдаланып жүрөбүз да. Менин оюмча ушундай ооба да деп коет. Эки сөздүн бири эле тастыкталып калды. Тастыктап эле жатышат. Бул сөздү мурун кыргыздар пайдаланганын деги эле уккан дагы эмесмин, билчи дагы эмесмин. Анан кийин жүрүп эле анан кийин тастыктады деген эле мындай уксаң эле дароо эле баягы казактын сөзү экенин билинип турат го өзүбүз. Сыз кошулган тастык дегенде. Бирок мындай мааниси боюнча туура эле келип атат мындайчы. Боордош эле казактардан келгени көрүнүп билинип эле турат. Бирок ошондой болсо дагы бизде толгонтокой андай сөздөр бар болсо ошо мааниси жагынан баары бир эле нерсени түшүндүрүп турган өзүбүздүн сөздөрүбүз жетиштүү болуп турса эле анан кийин эмне үчүн эле башка сөздөргө жабышып калабыз. Тактады, такталды, аныктады, белгиледи деген көп эле синоним сөздөрү бар. Мисалы үчүн кыргыз тилинде ушундай бул жагынан жетиштүү эле сөздөрү бар менимче. Анан болбой эле
ушу тастыктады эле барын ушу жеңил болот а азыркы элдерге ошону айта салыш. Сөз менен иштеген кесипкөйлөр ушул жагына ушинтип эле бир сөздү таап алса эле ошол экини бир жаңылык ачкан сөйлөнүн ошону көп жерде оң келсе деле келбесе деле ошону пайдалана бергенде оңтойсуз болот экен да кулакка дагы көп анча мындай жакшы угулбайт. Аскар Акаевичтин ушу кандай бир өзүнчө бир төл сөзү деп коебузбу ушундай сөзлөргө мен ойлойм деп анан ошол киши сүйлөп жүргөндөн кийин баягы анын кол алдында жүргөн адегенде ошо кызматчылардын баарынан ошо кишини туурашып эле мен ойлойм деп эми ал киши баягы орусча дагы эркин сүйлөп анан орусча окуп орусча шаарларда орус Россияда жүрүп окуп анан ошондой болуп анан я думаю дегенди түп түз эле которуп алып мен ойлойм деп алып тургандан кийин калган ой эмнен ойлонун ошонун баарын айта бергени мунун баары кандайдыр бир олдоксон сүйлөм болуп калат да мен ойлойм деп туруп анан айтат а муну жөн эле кыргызча бизде айтат да менимче мындай болуш керек менин оюм боюнча момундай же болбосо мына ушундай деп кайсы эмнени ойлоп атса ошол экини ойлоп туруп деп ойлойм деп аягында кошсо ошол эле ыңгайлуу да мындай эле орусча олдоксон которуп салып эле анан кийин ушу биздин тилге алып келип күчтөп эле киргизип салганы көрүнүп тургандай ушул жерде ушундай окуя жүз берди дейт анан жүз берди деген эмнеси деп мен башында түшүнбөй жүргөм кийинчерээк жүрүп көрсө ушундай мааниде колдонуп жүрүптүр бул сөздү кайдан таап алышып кайдан пайдаланганын мен билбейм мындайды деги эле мурун уккан эмесмин бул болду деген эле сөз да кыргызда эми анан эгерде бизде мурун так даана берилбей даана айтылбай жүргөн сөздөрдү тактап ошону далилдеп ошондой кылып кирген ошонун ордуна колдонулган сөздөр болсо албетте ал бизге жакшы каражат болот тилибизге кыргыз тилине кыргыз эли айтат эмеспи өнөр алды кызыл тил деп эң биринчи сөзгө маани берген да элибиз сөз өнөрдүн эң эле алдыңкысы эң эле күчтүүсү эң эле мыктысы адамдагы өнөрдүн да өнөрдүн чыгармачылыктын ошон үчүн жанагындай манастарыбыз жаралып ошондой башка элде жок башка тилде жок манасты ушу кыргыз эли ошон үчүн жараткан деп ойлойм сөздүн маани баркына жетип ошончо аздектей билип баалай билип ушу сөз өнөрүн аябай өнүктүрүп өстүргөн үчүн ушундай эпостор жаралган төкмө акындарыбыз дагы бар башка элдерге караганда ушундай эч башка элдердин түшүнө кирбей тургандай ушундай чыгармачылык өнөр бар эми төкмөлүктүн өзүн эле ойлоп көрсөң кандай э турган жерден эле сөздү ушу ыр менен ушинтип айтып түшүндүрүп ар бир нерсени болгондо да кооздоп шөкөттөп аны адамга ушундай курч мааниде жаркыратып жакшынакай кылып келиштирип туруп айтып берген акындардын ушундай өнөрүнө таң калам да мен ушуну таң калбай кое албайсың тил казынасын бир тазалап айтып дегендей кээ бир оңтойсуз болгон нерселерди жанагы таштанды сөздөр деп коебузбу билбейм же бир жактан таап келген сөздөрбү кандайдыр бир ошолорду бир кандайдыр бир мындай оң менен колдонсок да бир оңтойлуу болсо туура болсо орду менен ошондой колдонсо жакшы болот го деп ойлойм да сөздүн биздин сөз байлыгыбыздын арбыганына арбыганы албетте жакшы нерсе эң эле биринчи ушу басма сөз аркылуу баардык нерсе тарайт кандай жаңылык болсо дагы кандай жетишкендик болсо дагы ал эми тил болсо ошолорду жеткирүүнүн каражаты болуп аткандан кийин эң биринчи эле ушундай ошо басма сөз кызматы мына ушундай жаңы табылгыларды таап чыгып атса керек сөздүн кунун кетирбейли сөздүн кутун качырбайлы сөздүн баркын билип сүйлөсө экен деп айткандарды көп угабыз тил маселесине келгенде эле башка улуттун элдери кыргызча сүйлөп койсо эки ооз сөз сүйлөп койсо эле ошого сүйүнүп эле ошону кечке пиарит этип ошону кечке окуй мынандай кыргызчаны үйрөнүп алды эки айда үйрөндү бир айда үйрөндү ой укмуш үйрөнүп атат деп эле ошону экрандан түшүрбөй эле ошого сүйүнүп эрдик жасап койгондой бир укмуш көрсөтчү болдук да сөздү кыраты менен сүйлөгөн сөздү таба билген сөздү орду менен пайдалана билген адамдарды даңазасын даң кыла албай атабыз ошондой адамдарды издебей атабыз сөздүн куту бул болсо ар бир сүйлөнгөн сөздүн артында жаткан маанисин жалпы кыргыз элинин түшүнө билгендигинде мисалы мына жогоруда көп сөздөрдү айттык ошонун терең маанисин кыргыздын түшүнө билгендигинде мисалы мына мен ызаат ыйба дегендерди айтып бербедимби мына ушуну кыргыздар мурда түшүнгөнүбүздөн ушул сөздү түшүнгөнүбүздөн ызаат кылчубуз дайыма
ızatı жок деп айтат, кокой. Бу жериңде жүрөгүңдө дайыма турчу да. Азыр муну жазага койсом, тиги киши ызаты жок экен дейт. Бул ызатты билбеген эме экен деп айтат. Деп дайыма жүрөгүңдө коркуп. Дайыма сөздөн ийменесиң. Имени болчу. Мына ийба кылбай койсоң, ийбасы жок эме экен бул? Маданияты жок. Мындай айтканда маданиятты түшүнбөгөн эме экен деп айтат. Деп дайыма жүрөгүңдө ийба турчу. İba деген сөздүн касиети куту турчу. Кыргызстанда сөздү кыраты менен сүйлөгөн, сөздү оорду менен сүйлөгөн, ойду, сөздү өзүнүн көкүрөгүнө уюта билген, кайсы мезгилде эмнени сүйлөгөндү билген элдерибиз, адамдарыбыз толтура. Мына ошолор жөнүндө биз издеп, сөз сүйлөгөн адамды издеп, сөз сүйлөгөн адам менен сүйлөшүп, сөз сүйлөгөн адамдын сөзүн укканды унутуп эле ушул жөн эле чалама кол сүйлөгөн эле чала була сүйлөп, кыргызча сүйлөп атат да, болуп тур деп акцент менен сүйлөсө деле, анан эптеп бир 5-6 сөздү үйрөнүп алса деле, ушул үйрөнүп алыптыр деп эле, ошого ыраазы болуп, бүжүрөп эле бир жери көз болуп эле бир башкача эл болуп баратканыбызда мен ушунчалык кийинки кезде кыжаалат болуп, ушу же башка жака да кетип кала албайсың. Же мындай бир өзүнүн деңгээлине жеткен ишти да кыла албайсың. Ага сага мүмкүнчүлүк да бербейт. Ушинтип мындай бир буулугуп жүргөн кез болуп атат да ушундай. Мен билбейм эмне мунун аягы каяка барат, эмне болот? Бул сөз сүйлөп бир сөз угуп, а ушул туура айтып аткан экен деп уккан адам жок болсо, каяка сүйлөйсүң, эмнени айтасың? Ушундай бир кызыктай бир жашоодо жашап атабыз да ушу. Сөздүн kunu ketti de kuat. Kunu ketti degen söz, bağısı ketti degen söz değil mi? Mesela bağısı ketti kaldı, kunu ketti. Ben bu leme dermez. Peki. Bu, calpı yemenin yemesi de bu. Peki, sivilizasyonun anangi canı yemenin teknolojinin bu yemesi bu. Peki, şarapatından, şarapatı ve sebebinden de, sebebinden de. Mesela bu kalasan da kalavasan da bayağı biz korkuyorum kitapta az okuyusun da televizyon yeminin internette kara varas bulursun da. Ancak vakit de kendi faydalanışın biri. Bir kitapta okuyusun mesela, bir romanda okuyusun, bir iki, iki üç gün, dört beş gün geçti de mesela de. Men jeke men özüm aytıp atam da. А интернеттен кадыр мен 15 мүнөттүн ичинде эменин Чыңгыздын тоолор кулагандасын бир саматта карап эмнеке жөнүндө экенин окуп алам да. Окубай эле коем да. Интернеттен алып ачо эмне жөнүндө бул роман? Качан жазылган, кантип жазылган эмнекенин мен 15 мүнөттүн ичинде бүт маалыматты алып алам интернеттен. Аны окубай 1-2-3 күн коротпой дегенме кылбай да. Мына мунун өзү жанагындай замандын өзү эменин өзү ушундай кишини кишилерди эме кылып баратат да. Буга эме кылып баш керек. Эме бирок бул сөз деген каалайсыңбы, каалабайсыңбы бул байланыштын тиги каражаты да. Адамдар менен мамилелердин бүткүн байланыштын эң мындан башка эч каражат жок. Эң чоң каражат да сөз. Анан сөздү качан болбосун анын көрктүүлүгүн анын тиги экспрессив түрлүгүн маана эмесин эмет жоготууга болбойт да. Анда жаңгыз эле канцеляриялык сөз менен же болбосо керек, тийиш, зарыл деген сөздөр менен отурсаң, бул деген сени угуучуларыңы дагы көрүүчүлөрүңдү тажатып аласың да. Улуу телибиздин өзгөчөлүктөрү, касиеттери жөнүндө учкай сөз. Кыргыздын бир тилинин бир артыкчылыгы кыргыз тилинин. Мындай башка тилдерде эле ар бир тил жакшы тил дечи башка тилде эле. Бирок кыргыз тилинин башкача артыкчылыгы эмеси. Бул көчмөн турмуштун эмеси да. Бул аябай чысылган тил да. Чысылган тил. Анан бул узак эми улуу тил да. Улуу тил дегенибиз узак өмүр сүргөн тил да. Узак өмүр сүргөн тил айыл жок жешилет, чысылат да. Анан ошон үчүн кыргыз анан ушул көчмөн турмуштун өзү сөздүн мисалы үчүн абдан эмени талап кылат. Көчмөн турмуш анан жоортулдук турмуш жоокерчилик заманда
Ökünün ayrım yol göçmen turistmenin çok geldi zamanda. Ошол сөздүн өзүнүн өзүн талап кылат да. Мисалы үчүн кыскалыгын анан бат жете турганда, мисалы үчүн ур жана ура дегенден ура урур дегенде ур ура ура чыгып атпай, бул уралар бизден кыргызчын сөзүнөн да. Анан жана кийин тиги татарлардан ооп анан орустарга ура болуп калган ошол. Ур дегенде ур, ал, чап, сок. Бул деген кыска, бир муун, эки муундан ашпайт да. Анткени тилдин өзү ат үстүндө жүргөн эменин өзү ошону талап кылат. Анан кийин баабырап сүйлөп ал жерде ат үстүндө сүйлөсөң сөзүң угулбайт, жел бороон болуп атса жел уруп кетет. Кыргыздар сөздү каякта айткан? Сөздү жайма жай дасторкондун четинде. Сөз деген дасторкондун четинде айтылат да. Жана жылуу сөз, улуу сөз, анан узак сөз бул дасторкондун четинде гана айтылат. Калемкерлерге, жолсу студенттерге барып жолугушу бар учурунда мен айтып калам да, филолог эмелерге. Биринчи сөздүн төрт эмесин билиш керек да. Биринчи сөздүн добушу болот. Добушу да үн, үнү болот. Сөздүн үнү болот. Касиеттеринен жана сөздүн касиеттеринен да ошо касиеттин биринчи үнүн добушун ажыратып билиш керек. Маселен, жана чап дегенде шыңгыра десе шыңгыра, мына кайсы шыңгыра гана мен айтып атам да, шыңгыра дегенде үнү чыгып турат, шыңгыра деп. Мына ойлоп көрсөң кадыр шыңгыра атпай жердеөтөтелефон шыңгыра дегенде үнү угулуп туруп атат да. Көрдүңбү, сөздүн үнү турат. Сөздүн мен ошондо тиги өңү болот, жүзү. Биринчи үнү дедиңиз, үнү добушу, үнү добушу болот да. Анан экинчиси тиги эмеси болот, өңү түсү болот да. Түсү. Апакай десең, апакай десең аппакай болуп турат. Капкара десең, капкара болуп турат. Жап-жашыл десең, жап-жашыл болуп турат да. Көрдүңбү, өң көрүнүп турат. Сөздүн өзүндө өң болот. Мына өңдү ажыратыш керек. Жана филологдор, жазып калемкерлер ушуну ажыратып билиш керек да. Анан кийин сөздүн жыты болот да. Вот это мунун дагы бар. Маселен, сасык десең, кадимкидей сасыйт да. Бурук сүйт десең, кадимкидей бурук сүйт оозуңа, эмеңе, мурдуңа жакшынакай жытып келет да. Тиги жыпар десең, жыпар десең, жыпар деген сөз, жыпарду десең, жыпар деген сөз, жыпар десең татынакай атырдын жыты келет да. Маселен да, мына бул жыты болот да, мындай кызык. Анан даамы болот сөздүн, кадимкидей эле даамдары болот. Анан ачуу, таттуу, керимсел деген мындай даамдары бар да. Сөздүн даамы болот. Ошол даамдардын баарын ажыратып мындай абдан эми тонкий нерсе да, абдан мындай орусча айтып ийдим го, аябай мындай назик нерсе да. Муну мындай билиш керек да, муну үйрөнүш керек, муну кабыл алыш керек да, буга сезимтал болуш керек да. Анан ошону сен ошону ажыратып билиш керек. Бул жанагы сөз баккан деген сөз ушундан да. Сөздү ажырата бил, сөздү эме кыл деген ошондон да. Мен айтып аткан себебим жанагы ар бир нерсе жанагы дабышына, үнүнө, даамына, тиги өңүнө карап туруп сөздү колдоно билүүнүн бул өзү өтө эме да. Анын өзү ажыратылып турат өзүнө мындай карап. Мисалы үчүн мынчөөн эле мындай төрт мезгилди алайын да. Мына жаз десең, жаз десең, жаз мындай жаз, жаз жаңыдан жазылып келатат, жаз мындай бир кетип атат, жазылып келатат да жаз. Жай десең ошо бир жай, жайдары болуп турат. Күз десең баягы салкын күз болуп турат. Кыш десең ызгаар келип турат. Сөздүн өзүндө эле, анын ар жагын айтпай эле кой да. Мына ушу сөздүн өзүндө эле мына жанагы мезгилдин өзүн көрсөтүп турат да жанагы. Сөздүн өзүн эле карачы, өзүн эле мына жаз, ушу мен айткан жаз, жай, кыш, күз деген сөздүн өзү эле өзүн өзүн эле эмеси болот. 70-ден ашкан кария калемкермин да. Анан ошон үчүн айтып атам мен жаштарга, бул эгер абдан эми татаал да, муну дароо эле мындай өздөштүрүү иш деле баягы кыйын, бирок акырын акырын мындай сезип турса бул өзү келет. Анан ошондо маселен эмелерди, фразологияларды, идиомаларды бул сен дароо эле мээңе дароо эле чөйө бербейт ал. Аны деген окушуң керек, көрүшүң керек, карашың керек, анан билишиң керек, анан ошондой сөздөрдү алышың керек. Маселен жалкоо, жалкоо, аябай жалкоо дегенден көрчө, ушинтип айткандан көрчө, атасынын узурайына жатып ичер деп койсо, ал жатып ичер деген сөз нак башка да.
Mesela o şu içeride gelince sen size bak. Kan içeride yapıyorsun, mıkaç. Bu başka. Neden? O şu anonim, gitken mıkaç degenin orada, kan içeride yapıyorsun, bu yüzü gürküm. Yani bu Kırgız'ın sözlerinin bir emesi, bu tanığı, bu adav edilmeyen aytkan da, ekspresif diyor da, gürküm. Kırgızlar burada, o cam inteligensiye gelgen vakti, Kırgızlar mı korkama da hayatta içmez. Bunu koza da hayatta var çıkan. Birinci de 30. yıllarda çeyinki aday yattı. Dediğim zaten korkama da hayatta var. Bir zaten ırlardı, prozalardı, emelen. Bunu koza da hayatta var hiç yok. Ancak koz da zaman böyle koz da. Koz silaş gerek, koz görüş gerek, koz yaşaş gerek. Koz neyse de. Ancak bu büyük, büyük neyse de pirişken de. Bana hoş onun için koza da hayatta işken. Söz bağıp, epti koldanım. Qoz süylöp, sözümüzdün gör kartın.